Бисмилла. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Бүгүнкү биздин жаңы көрсөтүүнү кайрадан баштайбыз. Бүгүн 3-март, туугандар. Бүгүнкү биздин чыгарылыш Өзгөндүн Мырзеке айылынан болмокчу. Мырзакедеги Медер палбандын үч аты, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта чыгат. Анда биз менен бирге туруңуздар, аттарды көрөлү. Бул жерде, туугандар, жоон жолпу келген улактын аттары алдыда көрөсүздөр. Бою бийик, бою 1,70тен нары барган буурул аттар дагы чыгат, туугандар. Анда эмесе баштадык. Медер, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы, Медер? Келдим, жакшы, жакшы. Иштериңер болуп атабы? Аттарды таптап чаап атасыңарбы? Чаап атабыз. Бүгүнкү биздин көрсөтүүдө канча ат чыгат, Медер? Үч ат чыгат. Үч атты көрсөтөлү, э? Үч ат чыгат, жакшы аттар. Жакшы аттарбы жалаң? Чоң аттар. Тандалган аттар. Тандалган ирик аттар. Ирик аттар, а? Жыйынга ортодо тура турган аттар чыгабы? Ооба, ортодо тура турган аттар чыгат. Кудай кааласа, анда мына биринчи номерден баштай берели. Биринчи номер бул кандай ат, жашы кандай, ошол боюнча маалыматты бергиле. Эмир, бул жашы бышты мынабычы. Мына бышты. Бышты. Азуу пазуу эчтеке сайыл элек. Азуу сай элек. Бир көрсөтүп деле кое бербейлиби, э? Бышты экенин далилдепчи. Мына. Сары кашка. Кашка жок, эчтеке жок, мына. А, болду, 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 бышты экен. Бул ат каяктан келген? Кара байыр эмес, э? Точно? Кара байыр эмес. Кара байыр эмес. Каяк келген атпы? Бул улунунан бери ушул жерде. Атасы чоң болгон экен. Атасы чоң. Өзүнүн айылынын аты бул. Бул аттын боюнун бийиктиги? Энеси таза кара байыр бирок. А, энеси кара байыр. Таза кара байыр. Атасы орус жылкысы экен да. Орус жылкысынан. Мына, достор. Бою 1,65тин өдөсү го дейм. 1,65тин өдөсү. Өдөсү. Бул ат азыр чабылып атабы же жокпу? Быйыл чабылды, кышы менен чабылды. Кышы менен чабылды. Аттын ден соолугу? Токтоп тур, токтоп тур. Өтө жеңил ат. Жеңил атпы? Азыр жеңилдигин дагы сынап көрөбүзбү? Мына ага чейин мен, туугандар, аттын ден соолугун бир сыйра сурап берейин. Буттары тазабы? Мына улакка тебеленген немелери бар ана. Мына оң жагындагыбы? Оң жагында буттары баары деле ана. Тойпак коюп алып чабабыз да биз. Мына, туугандар, бул аттын кайманаты барбы, жокпу? Жок. Кайманаты жок. Жок. Эми анда бир кое берип койбойлубу, а? Атты узун узун узатасынан чапчы. Бияка мына, достор, биринчи сары кашка, бирок жоон жолпу экен, а? Бул дагы жоон ат экен. Совсем жалдуу ат экен, достор. Азыр аттын үстүлөрүн бир көрсөтөйүн. Бери, бери, оңго солго аттын буроолорун бир тартайын, достор. Оозу жумшакпы? Жумшак, жумшак оозу. Жумшак, а? Оңго солго бурчу ордунан, а? Мына, туугандар, жоон ат. Карап жүргөндөр болсо, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бунун баасы канча деп атасыңар? Баасын 250 000 деп атам. 250 000 сом. Азыр жакын эле. Доллар көтөрүлүп кетти, 3000ге жетпейт экен, а? Жетпей калабы? 3000ге жетпей калат экен. Мына, достор, 250 000 сом. Биринчи номердеги ушул сары кашка ат болду. Аттын мына баскан басыгын көрүп турасыздар. Анда кийинки аттарга акырындан өтө берели. Анда атты көрдүңүздөр, туугандар. Жакса, номер алдыга коюлду, чалыңыздар. Болду. Мына, достор, биз кийинки атка өттүк. Экинчи ат ушул өзүңүздөр көрүп турган чабдар ат экен. Аттын сындуулугун карап коюңуздар, туугандар. Азыр эми толук маалыматты мен алып берейин. Бул акжал, ак куйрук чабдар ат экинчи номерге коюлду. Эми, Медер, эми бул ат боюнча бир сыйра биздин көрүүчүлөргө маалымат бергиле. Кандай ат? Бул ат Жашы кандай? Жашы 8 асый жашы. 8 асый. 8 асый. Анда бул ат такшалган окшойт, а? Ооба, өтө такшалган ат. Токумун жакалган ат да бул. Токумун жеген ат. Токумун жеген ат. Келеси кандай? Келеси жакшы, келеси билесиң дагы. Келеси жакшыбы, кириштери жакшыбы? Ооба. Чуркаш өтө күлүп чуркайт экен. Кулак ачканда кандай? Кулак ачканда бир атка жеткизбейт экен. Ат жетпейт. Ошун жеткизбейт экен. Жаныбар чабдар. 8 асый болгон болсо, бул 11ге чыккан болот, а? 11 жаш болуп калат. Үйүрү барбы, жокпу? Кулагы. Үйүрүнө гарантия, үйүрүнөчү. Үйүрүнө гарантия. Үйүрүнө гарантия. Анар өңү бир өзгөчө өң экен. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу сыртында эле билинип турбайбы, кара. Жеши күчтүү экен, а? Өтө катуу жейт экен. Катуу жейби? Токтоп турчу. Мына, достор, туяктары уже төбөлөнүп, а, кыйланы көрүп тур да булат. Көрбөгөн калбады бирок. Көрбөгөн калбады. Торпок улакка кандай? Торпок улакка да, теке улакка чабылбайт да булар. Теке улактын аты эмес, а? Жок, теке улакка чапкан эмес экен. Бою канча? 1,65 чыгып калат. 1,65 чыгат. Үйүрү бар дедиңерби? Үйүрүнө гарантия. Үйүрүнө гарантия. Мына, достор, аттын, токтоп тур, токтоп тур, токтоп тур. Азыр мына көкүрөктөрүн көрсөтүп коеюн. Жоон ат экен, достор, бирок аттын кабактары, караңыздар. Оңго солго бурчу бир чабдар ат экен, достор. Бул кара байырбы же кандай? Кара байыр эле го дейм бул. Кара байыр болуш керек, а? Бир эми күлүктүгүн көрбөйлүбү? Ошо тараптан бир кое бергиле, узун узун эле. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу өтө мыкты, ден соолугу. Өпкө жүрөгү таза деп. Таза, а? Жаман катуу чуркайт. Чуркаш, а? Оозунун жумшактыгы. Жумшак, жумшак оозу. Жумшакпы? Мына, туугандар, чабдарды көрүңүздөр, достор. Мына. Буроолору, жылоосу баягындай топко тизгиндеби же камчы сүйөбү, сүйбөйбү? Жаны оозунда, камчыны өтө жаман көрөт, камчыны. Камчы жаман көрөт. Жаны оозунда. Жооштугу жоошпу? Такага туруштары, тээп тиштеген адаттары, өнөрлөрү жокпу андай? Эми чабдардын баасына келели. Чабдардын баасын канча дейбиз? 320. 320 миң сомго. Мына, достор, азыркы курс менен мен айландырып туруп экранга баарын жазып коем. Атты жактырып, туугандар. Үстү толобу? Үстү өтө ток. Өтө токпу? Мына үстү ток. Үстүн караңыздар. 320 миң сом экен, достор. Кеми болот да, э? Болот, болот. Кеми болот. Экинчи номердеги чабдар. Акырын бастырып кете бергиле. Мына, достор, экинчи номердеги чабдарды силер көрдүңүздөр. Эми аттын үчүнчүсү, аттын чоңу, туугандар. Бурулга келебиз. Бурулду көрүңүздөр. Узун моюн бурулдун маалыматын, мүнөздөмөсүн силерге айтып беребиз азыр. Мына, достор, бурул ат, чоң ат. Жаныбар, азыр ушуну тартабыз. Чоң ат издегендер сөзсүз алдыдагы номерге чалсаңыздар болот. Азыр бурулдун толук маалыматын айталы. Медер, эми аттын чоңун баштайлы, а? Чоңун, аттын жоонун маалыматты берсеңер эми. Кандай ат бул? Жашы кандай? Жаңасы ат. Жаңасыйбы? Жаныбар. Бул эми кара байыр деш болбойт бунучу. Россия. Россиябы же першеронбу, шайырбы, бирок ат чоң экен, а? Өтө чоң ат. Өтө чоң экен. Моюнун караңыздар, достор. Боюнун бийиктиги канча? Ушу тапта, токтоп тур. Боюнун бийиктиги 1,75ке барып калат. 70тен өйдө. 75ке барбаса ham 70тен өйдө болуш керек, а? Уровеньге 72 да. Уровеньге 72 чыгышы мүмкүн. 73 болушу мүмкүн. Мына, достор, аттын бурулу. Бул аттын жаңасы дедиңер, а? Жаңасы. Ат улакка чабылып жүргөн атпы же чабылган эмеспи? Чабылды, бир эки жолу чабылды да. Эки жолу чабылды. Жаңы үйрөттүк бул атты. Жаңы миң неме экен да? Жаңы миңге. Жанагы Чымбайдагы улакта болду, болбодубу? Болду, ошол жерде болуп, келеде турду да ошол жерде. Ошол жерде турду. Чоң улакта болуп турду, э? Улакта болду. Ошо экинчиси болду. Биринчисинде мына жерде бир така улакка чаптык эле. Така улакта. Тоготпосо керек така улакты. Така улакты элдер тоготпой койду, киргизбей койду. Элдер киргизбей койдубу? Чоң ат экен чыгат депчи. Мына, достор, бурул чоң ат экен, үйүргө коюлган эмеспи? Үйүргө бышчысында бир жыл коюлуптур. Субайларгабы? Ооба, субайларга коюлуптур. Баарын токтотту дейт. Баарын токтотуптур. Мына, туугандар, бул ат чоң болгону менен жеңилдиги кандай? Өтө жеңил ат. Чапсак болобу? Болот, болот. Болот, а? Чабыл даяр болуп турган аттар. Бир кое берели андачы. Атты бир чабып көрөлү, туугандар. Узаталы, узата, узата. Чап жошакдан. Ат жеткизбейт да, Замир, бул жаман катуу сука, жаман күлүгө чоң болгону менен жаман жеңил. Жеңил экен, а? Жаман өтө жеңил ат. Мына, достор. Бул бурулдун кайманаты барбы, жокпу? Жок, жок. Кайманаты жок. Бурул эле. Мына, достор, аттын кетишин бир көрүп коюңуздар. Жеңил. Оозу жумшак эле экен. Бунун баасы канча деп атасыңар? Жакын эле кылып айткачы. Баасын 380 000 баасы. 380 000 сом, а? Мына, туугандар, 380 000 сом. Жакыныраак кылып эле айтат деп атат, достор. Сиздер сынаңыздар, аттын үстүн көрүп, туугандар. Ден соолугу, буттарында эч кандай дефект жокпу? Жок, ден соолугу өтө Таптаза, а? сонун. Мына, достор, ден соолугу таза. Бул бурул аттын баасы 380 000 сомго коюлду. Буту, колдору баары таза аттардын, кудай кааласа. Буту, колунда эч айыбы жок. Жок, айып. Айып Үч жок, а? аттын тең буту, колдору, ден соолугу. Эми главный аттын казыгы экен да. Казык да. Ооба. Мына, жылоолотуп атат, туугандар. Анда эмесе бүгүнкү чыгарылышта Мырзакенин үч атын көрдүңүздөр. Үчөө тең чоң, мындай жоон аттарды көрсөтүп бердик. Аттар жаккан болсо, алдыда номерлер коюлду, чалыңыздар, сураңыздар, туугандар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Соода береке анда. Аман болуңуздар.